Азыр болса мына 57 килограммдан 66 килограммды салмак чендиригине көчөлү. Азыр болса Кутман Уланов менен Аскар Усембаев беттешет. Профессиональный рекорд. Две победы, ноль поражений и ноль ничьи. Встречаем Уланов Кутман! Кутман Уланов туралы маалымат айтылды. Экрандан азырынча көрүнгөн жок. Анын атаандашында көк бурчтан чыккан ушкер Аскар Усембаев. Ему 24 года. Чемпион Кыргызской Республики по рукопашным боям. Мастер спорта по боям без правил. Профессиональный рекорд. Одна победа, ноль поражений и ноль ничьи. Тренер Эгемберди Улан, команда Нарын. Встречаем Усембаев Аскер! Бойцы в середину. Аскар Усембаев. 24 жашта, 1993 жылы төрөлгөн. Улан Эгембердиевдин шакирти. Нарын командасынан Кыргыз Республикасынын кармаш урушу боюнча чемпиону, ошондой эле эреже сыйр уруш боюнча спорттун чебери. Мына кара кийим жана эми кара сары аралашкан чолок шым кийип кызыл бурчтан чыккан мушкер бул Кутман Уланов. Ал 22, демек Аскар Усембаевтен 2 жашка кичүү. Бою 1,78 м. Аскардыкы 1,80 м, андыктан бойлорунун узундугу деле дээрлик бирдей. Бою 2 см кичүү, жашы да 2 жашка кичүү. Мына ушул көрсөткүч бул эки мушкерди айырмалап турат. Жана Назарбек Туагайдын шакирти Кутман Уланов. Ал атаандашынан бир топ сокку жеп аткандай азырынча, ошондуктан чегинип мына экинчи номер менен иштегенге аргас болуп атат. Бирок бул албетте алгачкы минутадагы эле көрүнүш. Мындан ары абал кандай болуп кетерин так айтуу таптакыр белгисиз. Экөө тең бири бирине кирип барып партерде беттешип өткөрбөстөн, мына ошол туруу абалында сокку узатып Германдардын бир мына ушул кычуусун кандыра тургандай беттешти өткөрчүдөй. Анткени германдарга дал ушундай туруп бири бирине сокку узатып беттешти өткөргөн бир топ көзгө толумдуураак, аларга кызыктуураак деп айтсак болот. Ал учурда тизе менен бир нече ирет сокку узатканга аракеттер көрүлдү. Ушунчалык бири бирине жакын келсе дагы ушул партерде беттешти өткөрүүгө аракет кылган жок эле, бирок ушул жерден азыр Аскар Усембаев өзү чалынып жыгылгандай таасир калтырды. Мына ошондон пайдаланып Кутман Уланов азыр болсо ушул жерден мүмкүнчүлүктү пайдаланчудай эмес, азырынча жөн гана аракетсиз турат. Андан ашыкча минус балл дейт Кайрат Мусаев. Демек ушул секундантардын саны көбөйүп кетти окшойт. Албетте ар бир раунд бүткөндөн кийин ортосунда тыныгуу бар дагы, ошол учурда экиден көп секундант ал жерде болбошу керек. Сериялуу соккулар иш жүзүнө аша баштады. Жок, азырынча колу менен жакшы тосуп турат. Ошентсе дагы бул соккулардын бирөөсү болбосо бирөөсү өзүнүн максатына жетип кетиши толук ыктымал. Кутман Уланов бир топ активдүүрөөк болду. Азыр мына ылдыйдан өйдө көздөй сокку. Эки мушкерге тең ушундай жерде жатып алып беттешти өткөрүү жаккан жок. Бирок азыр болсо Аскар Усембаев күтүүсүз жерден атаандашы үчүн күтүүсүз болду. Анткени ал буга чейин таптакыр мына бутка киргенге, белге кирип келгенге аракет кылган эмес, ошондуктан ал эмнегедир өзүнө ишенимдүү болуп алып туруп беттешти өткөрүп аткан. Дал ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып Аскар Усембаев бутка кирип келди дагы, атаандашын да жерге жаткыруп алып, эми тескерисинче ал бет талаштыра сокку узатуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болчудай. Бирок азырынча ага ээ боло элек, бутун кайрып кеткенге шарт түзүлөт болду экен. Кутман Уланов азыр бутту кайрыганга аракет кылды. Аскар Усембаев ошол заматында толгонуп тоголонуп туруп бул абалдан чыгып кетти. Биринчи раундтун бүтөрүнө дагы 1,5 минутадай убакыт бар. Жана акырындап каптал жагынан кирейин деди эле, ага дагы мүмкүнчүлүк бербейт. Мына
Кыргызстанда чындыгында эрежесиз уруш өтө жакшы деңгээлде өнүктү. Андыктан октагонго биринчи ирет чыгып жатабы, экинчи иретпи, эң башкысы мына ошол тажрыйбасы аз болсо дагы, бирок кайсыл учурда өзүн кандай алып жүрүүнү толук үйрөнүп калышты. Ошондуктан оңой менен биздин мушкерлер каташылык кетирбейт. Кутман Уланов буга чейин 2 ирет октагонго чыгып, экөөсүндө жеңишке ээ болгон. Аскар Усенбаев болсо бир жолу чыгып, ошол бир жеңишке ээ болгон. Азыр колун кайрыганга жок мүмкүнчүлүк болгон жок. Биринчи раунд соңуна жакындап келе жатат. Жана эки мушкер тең бир аз чарчап чалыга түштү окшойт. Бул бир вариант болсо, экинчиси чындыгында булар ошол октагондо башында көп партерде жатканга көп аракет кылышкан эмес болчу. Ошондуктан дал ушундай учурда алар көп деле упай чогултушкан жок. Мына бир караса бети ачык эле тургандай, бирок сокку узатканга мүмкүнчүлүк жок. Акыркы секундалар жана гонг жаңырыш керек. Мына ушул жерден закончился первый раунд. Аплодисменты бойцам. Биринчи раунд соңуна чыкты. Эки мушкер тең өздөрүн өтө татыктуу алып жүрүштү октагондо. Азыр биринчи раунддагы көзгө урунтуу учурлар